Саламатсыздарбы, урматтуу телегөрүүчүлөр, түз эфирде Саресеп, студияда адаттагыдай мен Мурат Жолкеев. Ал эми бүгүнкү биздин темабыз психологиянын адамдардын жашоосундагы орду жана кандай жардам берет деген суроонун тегерегинде болмокчу. Ал жөнүндө кененирээк маалымат алуу үчүн атайын студиябызга биз кадырлуу конокту, адисти чакырганбыз. Уруксат берсеңиздер сиздерди тааныштырып өтөйүн. Рысбекова Алтын, Рысбековна, студиябызга кош келиптирсиз. Саламатсызбы. Саламатсызбы. Алтын эжебиз биздин Кыргызстандагы бир көрүнүктүү, белгилүү психологтордун бири. Ошон үчүн сизди бүгүн эфирге чакырдык. Ал эми урматтуу телегөрүүчүлөр, эскертип өтөйүн, биз түз эфирдебиз. Эгерде айтылып жаткан ошо психология илими боюнча суроолоруңуздар, пикирлериңиздер, ойлоруңуздар болсо, анда 67-01-91 сандарын терип түз байланышка чыксаңыздар болот. Андан тышкары бизде WhatsApp номерибиз иштеп атат. 0501-67-01-91 сандарына өз билдирүүңүздөрдү таштасаңыздар. Мен урматтуу Алтын Рысбековнага ал жөнүндө маалымат берип, сиздерге жооп алууга аракет кылмакчымын. Алтын Рысбековна, биринчи эле суроом психология деп атабызда, ушул илимдин адамдардын жашоосуна кандай жардам берет жана негизи эле бул психология илими эмне жөнүндө? Ушул жөнүндө токтолуп кетсеңиз. Психология илими бул адамдын ички дүйнөсүн изилдеген илим болот. Анан кийин бул психологияны билген кишиге мындай жашоодо оңойраак да, эл менен мамиле кылганды, коом менен мамиле кылганды, үй бүлөдө, балдар менен үйүндө, үй бүлөдө келинчеги менен, күйөөсү менен мамиле кылган оңой болот да, психологияны билсе, түшүнсө көп эле жардам болот да ошо психологияны. Көп жылдан бери бул психологиялык илим жалаң гана теоретический илим болуп келген да. Акыркы бул 50 жыл болду, ошондо мындай теоретический илимден уже практический мындай практический илим турмушта тажрыйбада колдонуп анан кийин ошо азыркы күндөрү ушу психологияга элдер көбүрөөк көңүл буруп калды. Мурун ким болуп иштейсиң десе, психолог десе, ал эмне кыласың? Көйнөк тигесиңби? Психотерапевттерди айырбаштырып, аралаштырып келишкен, э? Врачсыңбы деп айтат эле да. Я говорю, биз врач эмеспиз, психолог деген бул дарысы жок адамдын жашоосунда оңдойт. А психотерапевт уже психиатр, ал болсо уже мындай жанагындай органика болуп, өтө эле өзгөрүштөр көп болуп кетсе, жанагындай неизлечимый травмалар көбөйүп кеткенде ошондо психотерапевтке кайрылат. Анан психологтун жардамы көп. Мен өзүм деле көп психологторго кайрылгам. Психолог болордон мурун өзүңүздүн жашооңузда, да, анан кийин өзүбүздүн ар бир психологдун өзүнүн психологу бар. Биз психолог болсо эле ушундай өзүбүздүн көйгөйүбүздү чечип эле сонун жашай берет деген ал туура эмес ой да. Менин дагы, менин кесиптештигим баарыбыздын бири биринин психологубуз бар. Же бири бирибиз менен сүйлөшүп бир нерсе болуп калса, туура эмес болсо, же консультацияда бир адам менен сүйлөшүп атканда ошол кишинин көйгөйү өтө өзүңө ички дүйнөңө алып, кээ бирде ошол клиент менен кошо ыйлап жүргөн күн болот. Анан кийин а так стоп, что не то, почему мен эмнеге мени ыйлап жиберди, эмоция калдырып атам, да, эмнеге мени ыйлап жиберди, мен бул кишиге жардам беришим керек. Анда значит ушул көйгөйдү уже до конца я у себя не проработала, ошол мага мындай ушинтип таасир берип атат деп анан кийин өзүңө да көңүл бурабыз да адамдар менен иштеп атканда. Мына өзүңүз сөзүңүздү айтып калдыңыз, бүгүнкү күндө акыркы мезгилде ушу адамдарда психологияга кызыгуу көбөйүп баратат деп, анын себептери эмнеде? Жашоо кыйын болуп атабы же эмнеден андай бул илимге кызыгуулар көбөйүп атат? Биринчиден элдер мурун мындай маалыматы жок болчу да, психолог ким, ал кандай жардам бере алат. Анан кийин акыркы күндөрү психологду билип калды, чоң кишилер кайрылат, балдар даарын алып келет. Анан кийин акыркы күндөрү могу экономикагабы же могу көп эле могу гаджетке биз байланышып калдыкпы, ошого байланыштуу билбейм кандай себептер болуп атат. Мен өзүм жаш кезегимде биз психолог деген жок болчу укчу эмесмин. Мен психолог деген ким экен, биз бирчибиз врач, анан стоматолог, анан тиги. Бирок биз университетте окуп атканда биз психологияны окуганбыз, жалпы психологияны. Эми сиз жаш болуп кетсиз, сиз жашсыз да мага салыштырмалуу. Сиз деле жашсыз. Өзүм душам жаш дебеймби? Анан ошо акыркы канча жылдан бери ошо психолог болуп иштеп атсам, акыркы 5 жылы ошо психологияга кайрылган адамдар көбөйүп атат. Ушундайдан тактап койсок да, биздин негизи эле кыргыздардын менталитетинде ушу өзүңүз айткандай эле
үйбүлөдөгү достор арасындагы же бир туугандар арасындагы кандай бир болуп аткан окуяларды сыртка чыгарбай көмүскө да калтырып ичкери чечүүгө аракет кылабыз да. Сиздерге ушундан суроо жаралып атат: Европа улутундагы европейцтер көбүрөөк кайрылабы же биздин кыргыздар, азыркы мезгилде статистика барбы, кайрылып атат? Кимиси көбүрөөк сизге кеңешке келет? Консультация көбүрөөк ошо европейцтерге. Алардын менталитети баары бир өзгөчөрөөк, бөлөгүрөөк. Алар болсо бизге окшоп, тиги абысын айтып, анан кийин башкасын айтып проблеманы мен иш ара чечкенге аракет кылышпайт. Да, аракет кылышпайт. Алар билет жардам бере албайт. Ошон үчүн ошо психологко барсак жардам көбүрөөк болот деп. Бирок ошо акыркы 3 жылда, 5 жылда, азыр 5 жылда айтып атабызбы? Акыркы 3 жылда ошо биздин эле жарандар, кыргыз аялдар, келиндер, балдар ошо кыргыздар көбөйүп калды мурункуга караганда салыштырмалуу. Дагы бир статистикалык тактоочу мен журналист катары кызык болуп атат. Сизге эркектер көбүрөөк кайрылабы? Сизге эмес, жалпы психологторго бүгүнкү күндө Кыргызстанда же айымдарбы? Айымдар. Айымдар көбүрөөк. Айымдар. Если 100% бүт келген клиенттерди эсептей турган болсок, где-то 80-90 айымдар, анан 10% ошо эркектер. Эркектерди кичинекейинен баштап башкача тарбия бергенге аракет кылабыз деп. Сен эркексиң, сен солдатсың, сен ыйлабайсың. Анан кийин күчтүүсүң. Эркектиги ыйлабайт, эркек бала деп ыйлабайт деп көп ушул проблеманы ушул эркек балдарга ичине алып кетет да. Ичине алып кетип биз ушундай коомдо уят көрөбүз да, эркек болуп ыйлап атат деп. Эркек ал деле адам да. Ал деле адам. Анда деле эмоция бар да. Анда эмоция бар. Анда дагы кандай бир көйгөйлөр бар, ошо мындай анын ошол моментке чечилбес болуп көрүнөт. Анан кийин кээде-кээде консультация келгенде да эркектер канча десем, эми келген 100 киши деп коелучу, 100 кишиден 2-3 ыйлабаса ыйлабайт. Ыйлабайт, үшкүрүнөт, уф деп. Демек кээде-кээде мерес кылып тарбиялап койгон, тарбиялап койгонбуз. Анан кийин эшке эжеке эшке чыгып тамеки чегип келсем болобу, суу бересизби деп бүт ичинде ошо көйгөйлөрдү внутри проживает, мындай чыгарбайт да сыртына. Анан кийин мен бир жагынан биз балда сен кызга окшоп ыйлай бер деп балага айтканда туура эмес, бирок өтө эле сен эркексиң, сен ыйлабашың керек, мындай болбошуң керек, мындай уят көрүп калат да. Анан кийин эле эмне дейт, эле эмне дейт деген сөз дагы көп болот. Анан кийин айымдар, айымдарга жеңилирээк, ал өзү айтып деп ыйлап алат. Ыйлаганда дагы бүт айымдар билсе керек, ичинде өзүн тиги көйгөйү чечилбесе дагы, бирок жеңилдеп калат, бирөөгө айтат. А психологко келгенде уже кадимкидей биринчи келгенде ишенбей келет, карап, анан кийин эч качан тааныбаса, билбесе, анан мындай телевизордон көрүп эле бир какая то Рысбекова бар экен деп мындай ачылышы кыйын. Анан кийин бир 5 минут, 7 минут сүйлөшкөндөн кийин уже мындай доверительный отношение пайда болуп калат. Анан кийин иштешебиз. Ушу өзүмдүн кесибиме кудайдан мындай ыраазычылык билдирем да, ушу элдерге жардам бере алам, жашоосун оңдой алам деп. Эми 100% баары бир психолог жардам бере албайт, мен аны айтып коеюн да. Адамдын өзүнөн. Адамдын өзүнөн да. Кандай? Алтын Рысбековна, келиңиз, эми ушул биз илим боюнча жалпы маалыматты алдык. Бүгүнкү күндө кимдер көп кайрылып аткан боюнча канчадан бери статистикалык маалымат бердиңиз. Кыргызстанда бүгүнкү күндө сиздерге ошо кандай көйгөйлөр менен, кандай маселелер менен көбүнчө адамдар кайрылып атат да? Айымдардын көйгөйлөрү жалпы да, жалпы көйгөйлөрү турмушу болбой калды, күйөөсү түшүнбөйт, же күйөөсү чыштап кеткен, же кетип калып балдар менен калып калган. Ушундай мындай өзүнүн тиги баалуулугу түшүп кетип, мен эчтеке кыла албайм, мен жашагым келбейт, мен кантип балдарды багам. Анан кийин аябай ичи күйүп ыйлайт да. Анан кийин турмушу бузулуп калат. Бузулуп калган ошо турмуштан жарака кеткендер да келет. Ошо көбүнчө ушундай айымдардыкы. Убакыт дарылайт деп, время лечит деп орустар айтып коет эмеспи? Бул канчалык деңгээлде ошо илимге, сиздердин илимге жакыныраак, бул туурабы негизи? Кыргызда биз айтып коет эмеспиз, ошентип үй бүлөдө азыр негизи өзүңүз айтып аткандай эле жашоо кыйындап, 20-кылымда заман бөлөк болгондугуна байланыштуу үй бүлөлүк мындай ортодогу
ызычуулар көп болгондугуна байланыштуу көпчүлүк айтып коет да, баягы болду эми Илева баягы кызына болобу карындашына эжесине убакыт сени даарылайт деген. Бул туурабы? Кайрадан депрессияга түшүп андан ары өрчүп кетпейби да адамдар? Убакыт даарылайт, эчтеке болбойт деген ал туура эмес сөз да. Анан кийин сен Илева уят болот, сен айтпа деген болбойт да. Ошо эми бизде азыр телекөрүүчү байланышта экен, кабыл алып коелук. Андан кийин маек улантсак. Саламат урматтуу телекөрүүчү, угатабыз. Саламатчылык. Өтө маанилүү суроо. Маанилүү суроо. Өтө маанилүү суроо. Биз айтып атканда эле улап кетишти да. Чоң рахмат, жакшы суроо бердиңиз. Жакшы суроо бердиңиз. Ошо психология жардам бере алат. Ошону зор зомбулукту именно көйгөй деп билсеңер да. А бул жашоо бул боло берет. Бүгүн уруп койду, эртең башыңа сылап койду. Жанагындай орусча айткандай көп үй бүлөдө жана качели деген болот да. Бүгүндө аялы ыйласа, анан эртең кайта бүгүн эле күйөөсү, жолдошу кечирим сурап жакшы болот дейт. Анан ушундай күнүгө ошол история как-то повторяется да. Айлампа болуп, айланганда ошол айлампа болуп, ошол менен көп адамдар 30 жыл жашайт, 40 жыл жашайт, ошого көнүп калат, ойлойт. Жана психология треугольный картмана деген бар. Треугольный картманда агрессор, жертва деген бар. Бир саматта, бир моментте аялы ошо жертва болуп урушуп коет күйөөсү. Анан кийин күйөөсү кайта кечирим сурап, мен күнөөлүүмүн деп өзүнүн күнөөсүн мойнуна ала турган болсо, ошол за какое-то время ошо аялы кайта агрессор болуп, сен ушундай кылгансың деп ошондой качеле да, бири бирине агрессиялык, бири бирине агрессия кылат. Анан кийин ошондой мен психологиялык консультация келсин деп айтат элем да урматтуу телекөрүүчүлөргө. Бул жерде аял эле эмес, үй бүлө чогуу келиши болот э, жолдошу менен келинчеги экөө бирге келиш керек да. Ошо үй бүлөлүк зор зомбулук ал аялга дагы таасир этет, күйөөсүнө да таасир этет, үйдөгү балдарына таасир этет, тууган уругуна, балдары депрессия болуп кээ бирде мага келген балдар просто ыйлап жиберет да, сүйлөшүп отурсаң ыйлап жиберет. Эмне болду десең, мен эн атамды жеп көрөм деп айтат да. Жеп көрөм, алтын эже ненавижу дейт. Эмнеге десем, экөө урушат, талашат, атам апамды уруп коет, атам кээ бир күндөрү жакшы келсе деле эшиктен киргенде эле апам кыйкырыкты баштайт. Анан кийин ошондой үй бүлөлүк зомбулук бул чоң көйгөй. Ал ушу зор зомбулук боюнча көбүрөөк айтып, ачыкка чыгарып, жанагындай консультация келип ушул маселени чечсе болот. Бул өтө баягы коомдогу бул биздин эле Кыргызстанда эмес, жалпы дүйнөдөгү бүгүнкү агрессивдүү түрдө кетип аткан ушул бир көрүнүштөр да. Анан булдун кесепети өзүңүз айткандай эле укумдан тукум көтөт да, аны көрөбүзкү балдар дагы кийин келечекте. Модель, ооба. Ошону үйрөнүп, ошону кабыл алып, ошондой мамиле кылышы мүмкүн да, өзүнүн эле жубайына, балдарына, туурабы? Жанагы модель отца, модель мамы деген барго. Эркек бала үйдүн тиги атасы, апасын уруп жүргөн болсо, бул ойлойт, бул обыкновенная норма отношения дейт да. Норма отношения. Анан үйлөнгөндө дагы өзү аялына кол көтөрүп, ошо зор зомбулук башталат да. Жанагы жакшы кыргызча бир макал барго, куш уясында көргөнү кылат деген барго, туура айтып атамбы? Ошон үчүн балдар дагы, кыздар дагы бардыгы ушу үй бүлөдөн кандай эн атасынын мамилесин көрүп туруп ошондой тарбия алат. Анан кийин ошол жанагы зор зомбулуктан коркуп, ичине проблемасын баардык ичине алып кетсе, чоңойгондо ал мындай эле унутуп калып время лечит деген унутуп калбайт. Ал какой-то моментте бир мезгил кайра чыгышы мүмкүн. Чыгышы мүмкүн. Жанагы хронический оорулар барго, аны бүгүн аналгин ичип алабыз, цитрамон ичип алабыз. Анан кийин азыркы моменттин ичинде жеңилирээк болот. Анан кийин күн өткөн сайын, жыл өткөн сайын ал хронический оору бир аябай жаман ооруга айланышы мүмкүн. Ушунун сөзүңүздү улай эле да, ошонун кесепетинен дагы мына байкап атабыз да, өзүңүз да байкасаңыздар керек, айтылып атат муну. Биздин күч органдары дагы көп маалымат берип келет. Суицидке, өзүн өзү өлүмгө кыюуга барган өспүрүмдөрдүн дагы бүгүнкү күндө жаштардын арасында дагы саны көбөйүп атат да. Бул да бир ушул кенедейинде бир кандайдыр бир
психикалык доо кеткен адамдар да болушу мүмкүн да. Ооба, жаш балдардын суицидке жеткен жанагындай моменттер бул көбүнчө жанагында биз переходный возраст деп коебуз го. Өткөл, өткөл учу. Да, 10 жаштан, 11 жаштан, 16 жашка чейин ушул жылдары балдарды мындай өтө маанилүү көп убакыт мындай кандай кылсам караш керек, билиш керек, жазып аткан кагаздарын окуп, жанагындай дневниктерин, тетрадтарын баарын карап туруш керек. Көзөмөлгө алыш керек. Көзөмөлгө алыш керек, карап туруш керек да. Ошол балдар өзүнчө жаза баштайт да. Мен жашагым келбей атат. Мени эн атам түшүнбөйт. Мени эч качан эч ким түшүнбөйт. Мен эч кимге керегим жок дейт. Азыркы заманда билебиз, эн аталабыз биз деле күнү-түнү жумуштабыз. Балдарга көңүл бурбайбыз. Анан кечинде келгенде барчы башымды оорутпачы. Ушул ушулдагы сен үчүн проблема деп, мында биз баланы кандай десек, обесценивание кылып коесу, баалоо басынтып коебуз. Басынтып коебуз. Анан кийин ал бала ойлойт, мен эч кимге кереги жокмун деп. Эч кимге кереги жокмун дейт. Же көчөгө чыгып кетет жанагы лидер балдарын астында калып, ошолордун айткан дегенин кылат. Же жанагындай кылып терезеден секирет, муну басып алган балдар болуп атат да, вот тилекке каршы ошондой болуп атат. Демек үй бүлө андай болбош үчүн кенедейинен балдарга өзгөчө маани берип, тарбия жолун көргөзүш керек, туурабы? Дагы бизде телекөрүүчү байланышта бар экен, кабыл алып койгондой маек улантсак. Саламатсыз урматтуу телекөрүүчү, угатабыз сизди. Угатабыз. Сүйлөй бериңиз. Алло. Угатабыз, саламатсызбы? Алло, туруп. Угатабыз, сурооңузду же оюңузду билдирсеңиз болот. Угатабыз. Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Эле менде мындай суроо бар эле да, азыркы заманда баарыбыз эле үй жумуш деп калып атып да. Анан жашоонун кызыгы жок болуп эле депрессияга аябай катуу түшүп кеткенибизде ошондон кантип чыксак болот? Жашоодо бир нерсе алмаштырыш керекпи, жумушу деген ситуациядан кантип арылабы? Рахмат. Жакшы суроо өтө маанилүү. Жакшы суроо берди. Чоң рахмат, жакшы суроо бердиңиз. Ушул сурооңуз көп адамдардын дагы ичинде калган суроо болсо керек да. Бул жашоодо мен өзүм мындай жеке оюм 10 жыл иштеген жумушту алмаштырып башка жумушка өтүш керек. Же башка направление кетиш керек. Финансист болсоң, допустим, тиги бир компанияда иштесең, налоговый барып иште, же башка строительный компания барып иште. Же бухгалтерия барып иште, бөлөк. Же бухгалтерия башта барып иште. Анан кийин бул жашоонун мындай күнү-түнү эле жумуш десе, бул жашоо өтүп кеткени вообще билинбей калат да, кандай өтүп атканын. Анысы деле убактыбыз кандай өтүп атат? Бүгүн биринчи күн болдубу? 4 саат, 5 саат өткөндө болот, уже күн түгөндү. Анан кийин билинбей, биринчи күндө бир жума өтүп кетти. Мына уже жыл түгөнүп атат да, 23-жыл түгөнүп атат. Ошон үчүн мен өзүмдүн жеке оюм, бул жашоодо мындай бир моменттер болуш керек да, событие. Киного барсаңыз деле, бул өзүнчө бир событие да. Ошо жума күнү-түнү иштеп туруп эле ошо балдарыңыз менен, жолдошуңуз менен киного барып келсеңиз деле жашоону өзгөртүп туруш керек экен да. Өзгөртүп туруш керек да. Бул өтө кымбат эмес. Мен айтпайм да, тиги чет мамлекетке турга чыгып кеттиңиз деп. Если чет мамлекетке барып эс алууга мүмкүнчүлүк болсо, андан жакшы нерсе жок. Анан жөнөкөй эле могу биздин эле жайдын күнү, күздүн күнү эле, кыштын күнү деле шаарда жашаса, жаратылышка чыгып, термоско бир ысык чай демдеп алып, жакшы музыканы угуп, анан кийин жанагындай мотивационный китептер бар. Ошону окуп, мындай өзү адам жардам бере алат да. Анан кийин эле жолдошу, если бул үй бүлөсү, мындай толук семья боло турган болсо, жолдошу менен отуруп алып сүйлөшүш керек. Ай, эмне кылабыз? Биз күнү-түнү эле жумушта болуп калдык. Балдар менен чогулуп бир нерсе кылбайлы, бир какой-то праздничный ужин кылалы, эшке чыгалы. Мен ойлойм, тиги чет мамлекетке көлгө бара албаса дагы киного барганга мүмкүнчүлүгү бар биздин. Мен ушул жерден музейге да барып келсе да болот. Сизди коштоп коеюн, мен өзүмдүн эле жашоомо биздики мынакей. Биздин үй бүлөдө дагы ошо. Кыздарыбыз да окуп иштешет, келинчегим да иштейт, мен да иштейм. Сиз айткандай баягы эртең менен кетип баратканда көрүшөбүз, кечинде бир бөл жолушабыз дагы жашоош экен, ар ким өзүнүн иши менен эле. Бирок биздин үй бүлөдө ушундай шарт бар. Бирибиз сагынычыбызды таратыш үчүн дайыма биригип алып тамак жасайбыз.
көбүнчө манты жасайбыз да. Себеби ошо мантын жасап атканда бул мен үчүн бул үй бүлөлүк тамак. Бирөө фаршын жасайт, бирөөгө эмесин камыр жөөрөйт, мен болсо түйүп берем. Ушинтип отуруп алып, сүйлөшүп отуруп мындай чери жазышабыз да. Аябай жакшы. Сиздин ушул эмеңизди мындай теле көрүүчүлөргө да айтыш керек. Ооба, ооба. Мен үй бүлөмдө да ушундай, бирок мантыны бизде камыр жайганда мен кыздарым жаман көрөт. Мен камырды жайым. Демек, урматтуу теле көрүүчү, сизге айтып коёлук, мынакей биздин Атырыс клубунда да айтып өттү. Бул психологтун жана жалпы биздин жашообуздагы эле кеңеш, өзүңүздүн күнү жашооңузду кооз кылууга, өзгөчө кылууга аракет кылышыңыз керек экен да, окшош кылдырбай. Жипке тигилгендей күн өтө берет да. Кошумчалап кетет элем. Жана тайм менеджмент деген бар. Аны кыргызча кантип которушумду билбейм, тайм менеджмент. Убакытты туура изилдеп ордуна коюу. Да, силерге мынтип айтат элем, тайм менеджмент ошо бир жумабы, бир айбы, если у вас терпения хватит, эртең менен тургандан баштап ар бир жарым саатты жазып чыксаңар, ошо жарым саатта мен эмне кылдым? Жакшы. Ар бир жарым саатта мен ошондой тайм менеджмент өзүмө кылганмын. Убактым эле эчтекеге жетпейт. Айтып койсоңуз, кандай кылабыз ошондой эртең менен баштап? Допустим, 7:00 турдуңузбу? Эми ар бир минутту жаза албайбыз да. 7:00 7:30 чейин эмне кылдым? Турдум, душка кирдим, бетимди жуудум, чай ичтим. Анан 7:30 8:00 чейин эмне кылдым? Телефонуна карадым, мындай кылдым. Анан ар бир жарым саатты жазып чыга турган болсо, бир эми если сила воли хватит, бир ай кылса, мындай статистика чыгып калат да. Биздин убактыбыз каяка кетип атат? Каяка кетип атат? Көп эле жөн эле кетип атса керек убактыбызды. Мен ошондой чукула майдан да, ошо телефондорду. Мен тайм менеджмент өткөргөм. Жанагындай по финансовой грамотности өзүмдү каяка канча акчам кетип атат, 3 ай жазып чыкканда ар бир тыйынды кеткенде ошондо билгем, ии, акчам каяка кетип атат деп. Анан убакыт боюнча дагы анан кийин мен өзүмдү изилдеп жазып эсептеп көргөндө могу телефонго сүйлөшмөй аябай көп убакыт алат экен. Туура. Эң туура. Даже телефонду чукалаган эмес, сүйлөшкөн. Туура айтасыз. Азыр болсо тетиги тарифный пландар бекер болуп калды. 500 сомго тиги жомок айтып бересиңби, китеп айтып бересиңби, эмне кыласың? Убакыт аябай көп болуп атат. Сүйлөшүп деп анан кийин ошондон көңүл буруп жыйынтык чыгарып анан кийин азыр мындай өтө керектүү нерсе болсо голосовой сообщение жазып жиберип жиберем, ал киши бошогондо окуп коет. Анан кийин моунтип телефонду алып шашпай сүйлөшкөн мен азайттым аны. Демек, сиз айтып аткан тайм менеджмент түзүп алып, бир айга түзүп чыктым, мен түзүп чыктым дейм да. Ошол жерден эле билинет экен да статистика боюнча мен кайсыл убактарда убактымды жөн эле жокко коротуп атканымды. Бизге азыр билдирүү келиптир, окуп коюм. Теле көрүүчүнөн орусча жазылыптыр. Добрый день, сестра хочет покончить с собой, неоднократно говорила про это, взяла в долг много денег и не может отдать. У нее ребенок, муж от нее ушел месяц назад, что нам делать? Ни с кем не общается, удалила все соцсети, взяла больничный, на работу не ходит. Это ужасно. Ну, я бы хотела... Да, на русском. Да, я бы хотела вам ответить так. Конечно, никто не сможет ей помочь выплатить эти долги, но если у нее есть такие настойчивые мысли, что она хочет покончить с собой, тогда надо обращаться уже к психиатру. Уже надо пить специальное лекарство, быть на каком-то режиме, надо идти к психиатру. Тут уже психолог не поможет, если постоянно в голове эта мысль есть, надо покончить с собой, я бы рекомендовала пойти к психиатру. У нас очень много хороших врачей. Вот на Донецкая Советская, там прям клиника есть, да. Я вот рекомендую обратиться к этим специалистам. Негизи эле ушундай мынакей суицидальный учурларга көбүрөөк мындай өзүн багыштап, мен өлөм, өмүрүмдү кыям деген адамдар болуп калса, демек психологтор жардам бере албайбы? Жардам мындай башталышы кандай стадия болуп атканын сүйлөшкө, кээ бирлер просто манипуляция кыла берет да. Ал мындай өлөм деп ойлобо, жөн эле үй бүлөсүн коркуш үчүн мен өлөм, анан мындай кылам, мындай деп корккан эмелер болот. Өзүн аяныч, өзүн мындай чындап айтып келгенде өлө турган адам элдин баарына жарыя кылбайт. Барып эле болуп атпайбы? Ооба, болуп атат. Секирип кетип атат, муунуп калып атышат. Анан көбүнчө ушинтип мен мындай кылам, өлөм деген киши
Мен жаман көрбөгүлө өлбөйт да. Ал жанындагы как раз ушул бир зор зомбулуктун бир эмеси бир түрүнө кирет ошо адамдын ушундай өзүн алып жүрүшү. Дагы суроо келиптир. 591 менен бүткөн абонент жазыптыр. Саламатсыздарбы? Менин нервим онго чыгат, нерв боло берет мектепке. Менин неберем. Саламатсыздар, менин неберем онго чыгат, нерв боло берет мектепке барбайбын деп. Араң барат, барбай коет, алып барып, алып келебиз, жинденип көңүл ачылбайт дейт. Жашы канча болду экен? Биз айтып аткан ошо өткөл мезгили болду эмес болду экен? Может быть, өткөл мезгилге жетип калат. Азыр балдар бат чоңоюп атпайбы 10 жаш болсо. Мен тиги өткөл мезгилди айтып атпайбы, ошо переходный убакыт деп. Биздин убакытта ушуну сезбей эле биз чоңоюп кетиптирбиз да, азыр өзгөчө ушул нерсе сезилип атат да. Анан телекөрүүчүнүн суроосуна жооп берип койсоң. Мен мындай айтат элем, бул баланы сураш керек, эмнеге баргысы келбейт? Может быть, мектепке жанагындай жана буллинг деп коет го, мектепте балдар-балдарды коргулайт, бири-бирине мамилеси жаман. Может быть, окутуп аткан мугалими жакпайт. Ошонун себебин табыш керек да. Себебин таап, бала менен сүйлөшүп, мектепке барып, жанагы мугалим менен сүйлөшүп, анан кийин кээ бир ошондой болот, эне аталар алып келет, балдарым мындай барбай атат, бул мектеп жактырбай атат. Башка мектепке которуп койсо, ошол көйгө өзүн менен өзү жок болуп кетет экен. Демек, биринчи эне ата, сиз урматтуу неберем деп атасыз, анда чоң апасы же чоң атасы окшойсуз. Ул небереңиз менен кенен кесир мамиле отуруп алып, шашпай, алдап, сүйлөшүп, эмнеден болуп атканын билиш керек экен. Билиш керек да. Андан кийин мектепке барып, мугалимдер менен башка бир классташтар менен сүйлөшүп көрсө болот, тегерегиндеги кандай адамдар менен окуйт. Ошо баш керек, ким менен жана дос болуп атат, эмне болуп атат, достору барбы мектепте? Может быть, жанагындай мектептеги ошо жана зор зомбулукка түшүп калганбы бар тең? Изилдеп көрүш керек да. 171 менен бүткөн абонент жазыптыр. Здравствуйте, вы детский психолог, где вы принимаете, можно ли к вам записаться на прием и стоимость дейт. Эми стоимость рекламы болуп калат го, негизи эле жалпы балдарды стоимость айтпай элебит. На русском языке, чтобы было понятно. Офис находится внутри торгового центра «Тысяча мелочей» на Чуйском проспекте между Гоголя и Карпинкой. И я могу вам сейчас продиктовать номер телефона, если вы запишете, потом можете со мной связаться. Вы напишите на номер WhatsApp 0559-78-87-87. Меня зовут Алтын Рысбекова. Алтын Рысбековна, вот айтсаңыз, ушу балдардын негизи эле бүгүнкү күндө биз айтып атпайлыкпы, ушу психикасы өзгөрүлүп атат депчи. Кантип ушул балдарга негизи эне ата туура тарбия беришибиз керек да, баарыбыз эне атабыз да. Биринчи ушу баланы түшүнүш керек. Анан кийин биз жана административный командный метод менен көп сүйлөшөбүз да балдарды. Отуруп, жат, оку деп. Эмне кылдың, беш алдыңбы, эки алдыңбы, жамансың, жакшысың деп мындай суроо жообу эле боло берет да, бул мындай сүйлөшүү эмес. Анан кийин могу интернет деген бир кандай десем бале болду го, чоң көйгөй болду. Бул зависимость от интернета не только балдар, биз өзүбүз да телефонго аябай башотубуз менен кирип көнүп алдык. Көнүп алдык. Ошон үчүн интернетте жанагындай родительский контроль деген бар, оказывается, бул телефонго. Балаң кайсы сайтка кирип атат, эмне кылып атат, кайсы оюнду ойноп атат, ошону билсе болот экен. Анан кийин ошо чектеп коюш керек, сүйлөшүп баласы менен. Сен бүгүн интернетте 2 саат болосуң, 3 саат болосуң, башка интернет менен телефон кармабайсың. Бирок ошондо биз эне ата өзүбүз мисал болушубуз керек, өзүбүз да интернет чукулашыбыз керек. Менин кызым телефонун, эки кызым телефонун кечинде саат 10:30 ошо залда телефонго барып коюп коюшат. Анан кийин кызым түн ичинде барып телефонду албайт. Ошо өзү эки кызынын телефону, өзүнүн телефону турат. Биздин түшүнүктүү. Убактыбыз соңуна келип калды. Жазуулар аябай көп болуп атат. Акыркы билдирүүнү окуп коеюн. Саламатсызбы? Үйдө отурган инвалид адамдар көп. Нерв депрессия болот. Ошолорго кандай жардамдар бар? Көбү няня болуп отурат дейт. Баягы эле мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарды багып отурган адамдардын көбүнүн нерви бошоп калып атат. Баккан адамдарбы? Баккан адамдарды айтып атышат да. Баккан адамдар эми баккан адамдарга кыйын эле болот, бирок түшүнүш керек да, карап аткан кишини эмнеден себептен болду. Бирок көп нянялар жанагындай акча үчүн иштейт да, же мен туура эмес түшүнүп атамбы же туура. Ошондой эле окшойт, ошо маанинде жазылыптыр ошо багып аткан адамдар. Эми ал акча үчүн эмес, балким балдарын багып аткан же болбосо эне атасын багып аткан адамдар деле бар да жалпы. Эми бир сөз менен жооп берип койсом да,
психологияда мындай термин бар, надо принять ситуацию. Баш ийиш керек ошого. Баш ийиш керек, кабыл алыш керек. Кабыл алыш керек. Башка эле